Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи роббил аламин. Ассаламу алейкум, урматтуу көк бөрү сүйүүчүлөр, аламан улак сүйүүчүлөр. Ошентип биз Ош шаарынан алыс эмес жерде жайгашкан Фуркат айылында бир Европа сатыла турган Европа жылкысын тартып, сиздерге толук маалымат алып жеткизүүгө келип жеттик. Аттын паспорту бар, Медал деген кличкасы экен аттын. Аттын жашы 5 жаш. Аттын жашы 5 жаш. Тарбиялап, улакка салып, улагы бар аттын. Улагы бар. Атты каалаган жериңиздерге алып барып, чаап көрсөңүздөр болот. Аттын бою 1.75тин үстү, 1.75, 76 чыгат. Берака бастырып коюп. Ат абдан жакшы ат. Жылоолоп койгон оозун кагып. Кимге Европа жылкысы кызык болгон болсо, ушул атты келип, палбандарыңыздарды алып келип, эмне кыласыз, туркам? Палбандарыңыздарды алып келип, айткан жериңиздерге алып барып, улакка чаптырып көрсөңүздөр болот. Токтоп, туркам. Аттын ичип жеши абдан жакшы. Ден соолугу өтө жакшы. Буттары төрт туягы, буттары таптаза, айландырып сиздерге тартып коеюн. Бир жеринде тебеленген, жем түшкөн, ондой буа деген нерселери жок. Ат абдан жакшы, бою бийик. Менмин деген палбандар айткан жериңиздерге алып барып, каалаган улактарыңызга алып барып чаап көрсөңүздөр болот. Ат жеңил. Бур бер, укам. Биздин азыр атты чаптыртып көрөйлү десек, үстүндөгү палбаныбыз болду. Бир аз жаш болуп жатат. Ошондуктан өзүңүздөр каалаган жерге улак алып барып, чаап көрүп алсаңыздар болот. Аттын оозун кагып койчукам, катуу. Башын алышы, көтөрүшү, каалаган жерге алып барып чаап көрөсүздөр атты. Болду. Мынау аттын параметрлери, паспорту 2019 04 04 2019. Апрелдин 4үндө ат 5 жаш болот. Апрелдин 4ү ат 5 жаш болот. Ассаламу алейкум. Урматтуу көк бөрү сүйүүчүлөр, аламан улак сүйүүчүлөр, биздин TikTok каналдын катталуучулары. Оштон алыс эмес жерде жайгашкан Фуркат айылында бир сындуу Европа жылкысы, Медал деген кличкасы, сатууга чыкты. Кимге Европа жылкысы керек болуп жаткан болсо, сиздерге толук маалымат жеткизип турганга аракет кылабыз. Аттын жашы 5 жаш, 4 апрелде 5ке чыгат, документтери бар. Ат Ош шаарында турат, документтери бар. Бою 1.75, 1.76 уровеньге, евро уровеньге чыгат. Кимге кызык болсо, телефондорду калтырабыз, байланышсаңыздар болот. Бери бастырып кой, укам. Чаптырып көрөйлү десек, палбан сал жаш болуп атат. Ошондуктан чаппай эле көргөзүп жатабыз. Кызыккандар болсо, улак алып барып чаап көрсөңүздөр болот. Урматтуу көк бөрү сүйүүчүлөр, сиздерге айтып коеюн, минсең ушундай ат мин. Каалаган жериңиздерге алып барып салып, чаап көрүп, пул санасаңыздар болот. Бою 1.75 уровеньге чыгат. Алсаңар ушундай чоң ата алып, мени улакка чаап, ат кармаганга ар бир кыргызга насип кылсын.